Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Ырчы Анжелика Кайратовна кыздары менен бирге кышкы каникулга кетти. Бир күндө Дубайда кыдырып, Абу Дабиге келип, күндүн өзгөчө кооз батышына күбө болуп, чоң кемеге отуруп жатабыз. Бир жума жакынкы Персид кошумасы менен шаарларды кыдырабыз, деп билдирди. Маалымат булагы: Аргумент kg. Бүгүн, 9-январь күнү ырчы Алмаз Шадаевдин башына операция жасалды. Операциясы тууралуу ал Super kg порталына төмөнкүлөрдү билдирди. 2 жыл мурун чекеме шишик чыгып, улам чоңоюп жаткан. Шишик оорутпаганы менен акыркы кезде ыңгайсыздык жаратып баштаган. Дарыгерлер липома, майдан жаралган залалсыз шишик деген диагноз коюшту. 2 саатка созулган операция ийгиликтүү өттү. Дарыгерлер убагында алдырып салдың, болбосо шишик мээге тээп кетмек дешти. Анткени сырттан кичине эле шишик болгону менен ичине карап өсүп, сөөккө жетип калган экен. Кудайга шүгүр, азыр акыбалым жакшы, дейт Алмаз. Маалымат булагы: Super kg.